В государственном университете Окуу жайдын жыйындар залында билим берүү, илим жаатында ийгилик жараткан жана маданий коомдук иш-чараларга активдүү катышкан алдыңкы студенттер жана окуучулар сыйланды. Бишкекте өткөн Конфуций институтунун 15 жылдыгына карата ыр сынагында Кыргыз-Кытай факультетинин студенттери Кытай тилинде чыгармаларды аткарып, 2-3 орунду ээлеген. Окуу иштери боюнча проректор сынактын жеңүүчүлөрүнө ардак грамота тапшырды. Сынак 15 декабрь болду Бишкекский государственный университетте. Мен менен кошо дагы 2 студент кошо барды. Анан даярдаганыбыз 1 ай мурун айткан бизге, 1 ай мурун айткан даярдангыла дегенбиз. 1 ай бою белки менен кошо барган студенттер кандай да, бирок мен жакшы даярдана албай калдым тилекке каршы. Сынакта 3 университет катышты. Ал университетте Бишкекте болгон Конфуций институттары жана Ош. Аны менен катар медицина факультетиндеги хирургиялык практикалык көндүмдөр ириминин 4, 5, 6 курстун студенттери Новосибирск шаарында өткөрүлгөн эл аралык олимпиадага барып, ал жактан байгелүү орундарга ээ болушкан. Жыйынтыгында Россиянын Новосибирск мамлекеттик медициналык университетте 4 эл аралык студенти хирургия жана 5 эл аралык морфология боюнча олимпиадага жолдомо алышкан. Эл аралык олимпиадага жалпы 14 команда катышып, жаштар урология, микрохирургиялык операция жасап, командалык сынакта Ошмунун медицина факультетинин студенттери 1, 2, 3 орунду алышкан. Иш-чарада командалык сынактын жаштарына дипломдор ыйгарылды. Кадимкидей операция инструменттер менен ал жерде кроликтерге жасалды. Ал жерде эми материалдык базасы өтө күчтүү университет экен. Ал бардык операциянын түрү ал жерде сосудистый хирургия, эндоведение, абдоминальный хирургия, травматология, эми кыскасы 14 хирургиялык жактан катышып, ошонун байгелүү орундарды алдык. Иш-чаранын жүрүшүндө Ошмунун Зирек башталгыч билим берүү борборунун 2, 3, 4 класстын окуучуларына да сертификаттар берилди. Алар 18-19 ноябрь күндөрү ЮНИСЕФ эл аралык коомдук уюм уюштурган англис тили боюнча олимпиадага катышкан. Олимпиаданын жыйынтыгы менен 17 окуучунун ичинен 13 окуучу коло медальга ээ болуп, Австралия өлкөсүнө жолдомо алышты. Бул формат онлайн форматында болду. Онлайн форматында болгондо дагы алар биз ойлогонбуз да буну эмне кандай болот экен онлайн болсо бири-биринен көрүп алат деп жок. Ар бир баланы бирден бир класска отургузуп туруп, алардын өзүнүн камералары болот экен. Узун бир аралыкта тартып бериле турган, паралогин берип туруп ошол боюна киришкен. Биз бирок бир жума каникул ичи даярданганбыз, аябай каттык. Биз ойлогонбуз, күчтүү максат, күчтүү кыялдар албетте адамга мотивация болот экендигин биз чоң ийгиликтерге жетиштик. Мерим Айтмаматова, Нурсултан Бакай уулу, Ошму жаңылыктары.